Бишкектеги улуттук госпиталдын нейрохирургия бөлүмүнүн операциялык бөлмөсү. Мында азыр мээге операция жасалууда. Мындай нейрохирургиялык операциялар күн сайын дасыккан хирургдар тарабынан ишке ашат. Okay. Мурун Кыргызстанда жер бою бул жерге жетиш үчүн баш менен сөөгүн кесип, аралап и мени көтөрүп, ушул шишке жетишчү. Бирок азыр биздин техникабыз, анан биз чет өлкөдөн үйрөнүп, азыркы биздин техника, методикабыз мурун аркылуу шишикти алганын биз кыла алабыз. Эми мына бүгүнкү күндө бизде баягы акчасы бар кишилер Европага барышат, ошол жактан жасатат, 50 000, 100 000 долларга жасатып, анан кайра бизге келишет, ошол эле операцияларды жасап атат.